Жылдачы, 5 жылда биз 20 миллион болобуз, гарантия. Анча мынча үй бүлөлөр 20дан балалуу болуп кеткен. Актан байкенин 49 баласы бар деген. Актан байке балдарын тааныбайт: «Сен ким? 2019, а сен, а?» — деп, балдарын тааныбай, бейжик менен, дагы бейжик менен киргизип калган. Бир комната ачсаң, жык, Актан жаап коесуң. Көбөйтүш керек эптеп, ушинтип бир 600, бизде дагы 630 000 кылып койсо, кетти уже чи. Баягы төрөлмөй, эч ким бош эмес, бүт баары үйдө. «Каяктасың?» «Жумушта». Президент чыгып кайрылып: «Урматтуу туугандар, ашырып бердиңер, ашырып бердиңер», — деп.